gente neste momento. Tables. Әлеме азыр болсы 3-чі жұп VF 59 Pro Fight 24 турниріндегі. 66 килограмм салмақ ченбір дегенде қызыл бұрштан шыққан Баймұрат Сайтиев туралы мәлімет айтылып отырады. Победитель турнира Орманган. Победитель WF Pro Fight 17, 19 и 21. Команда Кыргызата. Тренер Мырза Айдаралиев. Встречаем. Сайтиев Баймурат! Баймурат Сайтиев. Кызыл бурштан чыккан мушкер. Алиман матандашы Джафар Урбанов. Өзбекстаннан келген мушкер. Негизине бул Наран шаарына Өзбекстан, Тажикстан жана Кыргызстандын мушкерлери келишкен. Чемпион Өзбекстана по рукопашным боям. Команда Ахмат, тренер Хадыров Надыр. Встречаем. Гурбанов Джафар. Да, Джафар Гурбанов. Көп бурштан чыкты. Ошентип бул беттешин албетте фаворити деп биз мекендешибиз. Баймурат Сайтиевти айтсак болот. Ал мына ак кийим менен кызыл бурштан чыкты, ал эми кызыл чолокшу менен Өзбекстандык. Баймурат Сайтиев буга чейин VF Pro Fight 17-19-21 турнирлеринде жеңүүчү аталып, ошондой эле Орманган турниринде дагы чемпион болгон. Андан сырткары ошол 4 беттешинин баарында жеңишке жеткен мушкер. Жалал Абад облусунан 9 тороодон болот. Жана ал эки мушкер тең өзүнүн актүүдүлүгүн көрсөтүп атат. Дагы Баймураттын Баймурат Сайтиевтин солого экенин албетте эске алыш керек. Бул атаандаштар үчүн ыңгайсыздык жаратат. Албетте айрыкча бокста, стол теннисинде сологойлор бир топ ыңгайсыз болсо, бирок эми эрежеси рушта ал өтө чоң артыкчылык эмес. Ошентсе дагы азыр Баймурат Сайтиев Джафар Гурбановту мына жерге баса алып, ушул жактан ыңгайлуу позицияны ээлеп туруп соккуларды узатса болот. Мына азыр мөндүрдөй соккулар жаатуу мүмкүнчүлүгүнө ээ болду. Гюрмандар да кадимкидей алга сүрөт атат. Албетте мекендешибизди алга сүрөт турганы жөн жерден эмес. Бул абалдан менин оюмча Өзбекстанды кутулуп кете албайт. Дал ошондой беттеште калыс токтотту. Ошентип Гюрмандардын сүрөнүнө бөлүнүп турган учуру. Азамат Баймурат Сайтиев биринчи раундун алгачкы мүнөттөрүндө эле жеңүүчү жеңишти өз тарабына удар кетти. Бул жерде демек беттеште Джафар Гурбановтун секунданты демек токтоткон экен. Ал ошол сүлгүнү октагондун ичине ыргыткан учурда дал ошол жерден демек калыс беттешти токтоткон. Өзбекстандык мушкер деле, бирок оңой жооп эмес болчу. Ал эрежеси эриш боюнча спорттун чебери, кармаш урушу боюнча Өзбекстандын чемпиону. Ошондой эле атактуу Надыр Кадыровдун шакирти Ахмат спорт клубунда машыгат. Бирок ошого карабастан Баймурат Сайтиевдин фонунда ал өзүн албетте бир топ эле алсыз сезип калганын көрдүк. В первом раунде за 1 минуту 15 секунд техническим нокаутом победу одержал Сайтиев Баймурат! Баймурат Сайтиев, азамат. Болгону 19 жашта, бул мушкерибиз 1999 жылы 5 февральда төрөлгөн. Дагы бир келечегинен келечеги кең мушкерлерибиздин бири дал ушул Баймурат Сайтиев. Мырза Айдаралиевдин шакирти Кыргыз Ата спорт клубунун өкүлү Баймурат Сайтиев.